құлақ мұрды кесілген асель ногойбаеванын мұрдағы күйесі азамат эстебесов аталық құқықтан ажыратылды бұл туралы жактоочу индира саутова билдирди иш кечээ сокулук райондық сотунда каралды тергөө отырған отурган айыпталуучу процесске онлайн катышкан сот асель ногойбаеванын доосун канаттандырып азамат эстебесовду аталық құқықтан ажыратты белгилей кетсек әсел ногойбаеванын эки өспүрүм құрақтағы ұлы бар ескерте кетсек коомчулуктун үрөйүн ұшырған қырсық 2023- миң 20 үчүнчү сентябрында селекция айылында болгон азамат эстебесов 5 жыл мурда жарашкан асель ногойбаеванын батирине таң эрте кирип келип сабап құлағын жана мурдун кесип салған. мунун барына кичүү уулу күбө болгон бул боюнча ишти кароо сокулук райондук сотунда 23 үчүнчү январда улантылат